Кутманованын уулуна издөө жарыяланды. Суу тартыштыгы, инисинин камалышы Садыр Жапаров жаңы маек берди. Ал эми демалышта Сооронбай Жээнбеков тойдо жүрдү. Берүүдө ушул жана башка кабарларды көрө аласыз, саламатсызбы? Бишкекте турак үйдөн ири өрт чыгып чектөөгө алынды. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлиги кабарлады. Күөлөрдүн айтымында Лазурный көчөсүндө жайгашкан 3 турак үй өрттөнүп кетти. Алардын биринде тигүүчү цех болгон. Окуя болгон жерге 6 өрт өчүрүүчү бөлүм жөнөтүлгөнүн министрликтен билдиришти. Өрттүн жалпы аянты 400-450 чарчы метр түзөт жер үйдү. Ал эми өрттүн кесепетинен жабыркагандар жана каза тапкандар болгон жок. Ушул өрттүн себептери жана чыгымдары эсептелүүдө. Бишкектеги Ак Ордо үч конушундагы жол кырсыктан жабыркап реанимацияда жаткан бир жаран каза болду. Бул тууралуу аталган конуштун квартал башчысы Мирбек Осмонов 24-июлда Facebook баракчасына жазды. Айтымында кырсыктан жабыркаган 50 жаштагы аял түндө ооруканада каза болгон. Кырсык 19-июлда болуп, 169-чу кичи автобусту жүк ташуучу ууна келип сүзгөн. Окуя болгон жерден бир адам каза болуп, 23 адам жаракат алган. УКМК мурдагы жаратылыш министри Динара Кутманованын уулуна издөө жарыялады. Буга чейин Кутманова уулу Түркияда барымтага алынганын айтып, ал үчүн 600 000 доллар талап кылып жатышканын маалымдаган. Бирок ички иштер министрлиги муну четке кагып, Кутманованын уулу Кыргызстандан өзү чыгып кеткенин учурда Түркияда экенин билдирген. Ал арада Кыргызстандын Стамбулдагы башкы консулдугу Кемелбек Кутманов ушул тушта шаардагы депортациялоо борборунда экенин жакын арада Кыргызстанга жөнөтүлөрүн кабарлады. Учурда экс-министрдин уулу жашыл мурас долбоору аркылуу кумтөр каржылаган фонддон 7 миллион 560 миң сом алган деп шектелүүдө. Мурдагы министрдин айланасындагы чуу боюнча бүгүн президент Садыр Жапаров дагы үн катып, Динара Кутманова жоопкерчиликтен качуу үчүн шоу уюштуруп жатат деди. Баласын эч кандай эч ким уурдап кетпептир. Мага да Динара айым ыйлап кайрылганынан чындап эле ишенип алыпмын. Чалсам спектакль уюштуруп атышыптыр дейт. Көрсө жоопкерчиликтен качыш үчүн өздөрү уюштуруп коюшуптур. Түркияда кармалып турат, жакында депортация болуп келет. Кумтөр маселесинде колдо деле деп кантип жоопкерчиликтен четтетип коебуз? Мага жеткен маалыматтар боюнча кумтөрдөн жаратылышты жашылдандырууга деп бөлүнгөн акчаларды жеп коюптур деп атышат. Бир тууган сиңдиси дароо эле баарын ачык айтып чыкты. Кайсы акчалар каякка кеткен, кимиси канча акча алган жана башка баарын айтып көрсөтмө берди. Эми баласы келсе ал да сурак берет, тергөө көрсөтөт, таза болсо акталышат, жеп койгон болсо төлөшөт, коомчулукка баары ачык болот. Эске салсак, өткөн аптада өкмөттүн жыйынында УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев Кутманованы кумтөрдүн акчасына байланыштуу коррупцияга айыптаган. Мамлекеттин бюджетине кол салган чиновник жазаланат. Жазасыз калбайт. Же бүгүн жазаланасың, же эртең жазаланасың, же бүрсүгүн жазаланасың. Так? Иштеп иштен чыгып кеттим деп, иштен чыккан болсоң да артынан куу барып биз жазалайбыз. Бир эле мисалды айтып кетейин. Мына кечеле араңарда отурган жаратылышты коргоо министри болгон Кутманова деген эжекебиз бар эле. Эсиңиздерде болсо керек, э? Ошол жерде жаратылышты коргоо фонду болгон бюджеттен контордон, бюджеттен эмес, контордон жылына почти 4 миллион доллар акча бөлүнүп турган. Акыркы 2,5 жылда 1 миллиард сомдун тегерегинде акча бөлүнгөн. 110'dan aşık proyektiler işletilgen. Bir dağın proyektin efekt yok bugün kündü. Milyar som akça yok. Siz Arça Media redaksiyasının jaңылыктар çıkarılışın görüp jatasız. Bizden YouTube kanalımızga katılıңыз. Bizden XTV telekanalından görüp jatsanız, ekrandağı QR kod arkulu katılsanız bolot. Al üçün telefonunuzdun kamerasın ekrandağı belgege skanerlep. Körsötülgön şilteme arkulu katılığı baskıçın basınız. Çıkarılışka layık basıp, pikir kaltırıp bölüşünüz. Bu menen siz objektivdüü maalımattarды жайылтууга көмөктөшкөн болосуз. Мамлекет башчынын Кабар улуттук агенттигине берген кезектеги маегине дагы токтолсок, анда Садыр Жапаров суунун тартыштыгы, тууганы Улан Жапаровдун кармалышы боюнча жооп берди. Азыр заман башка, баарына бирдей мамиле. Коррупцияга аралаштыңбы, мейли ким болбо камаласың.
Мамлекетке канча чыгым келтирсең, эки эселеп төлөйсүң, анан чыгасың. Төлөбөсөң жата бересиң. Менин иним эле деп камабай койсом, башка инилерим да аралаша баштайт да. Кыргызда жаш сөз бар, бирге жаза, минге сабак деген. Мына менин комментарийим. Ошондой эле соңку кездеги курч көйгөйгө айланган суунун тартыштыгы боюнча түшүндүрмө берген президент буга чейин бир дагы БСРлердин курулбай калганын жүйө келтирди. Мен жардын кырына келген Кыргызстанды колума алгам. Четинен бардык проблеманы командабыз менен биргеликте чечип келе жатабыз. Кудай буйурса алдыда келе жаткан жылдарда бардык проблемаларды, анын ичинде суу маселесин да чечебиз. Эгемендүүлүк алган 33 жылдын ар бир жылы бирден БСР, бирден эле ГЭС куруп турушканда азыр 33 ГЭС, 33 БСР иштеп турмак. 33 ГЭС бери дегенде 300 мегаватт электроэнергия берип турмак. Мен бир эле тармак боюнча мисал келтирдим. Айта берсем маселе көп, чыдаш керек, чечебиз баарын, убакыт керек. Соңунда Садыр Жапаров Орусиянын тышкы иштер министри Сергей Лавровтун кыргыз тили жөнүндөгү мыйзамга болгон сынына жооп берди. Сергей Лавров мыйзамды окуп айтуу эле сүйлөп атса керек. Ал мыйзамда орус тили дискриминация болсун деген түшүнүк жок. Тескерисинче орус тили расмий тил катары колдонулат деп турат. Бул норма баш мыйзамда да бар. Бул нормалар кала берет. Бизге кыргыз тили кандай керек болсо, орус тили дагы ошондой керек. Белгилей кетсек, мунун алдында Орусиянын тышкы иштер министри жакында эле кабыл алынган кыргыз тили жөнүндөгү мыйзамды кескин сындап, Кыргызстанда орус тили басмырлоого кабылып жатканын айтып чыккан. Сейчас непростые процессы, в том числе на пространстве СНГ, Центральной Азии активно пытаются продвигать законы. Вот в Киргизии принят был закон, мы несколько месяцев назад, когда он только эта идея появилась, предупреждали киргизских наших друзей о том, что это не вполне демократично, имею в виду обязать всех госслужащих знать кыргызский язык и работать на нем. Но в госслужащие, как это в законе перечислено, в категории госслужащих оказались и учителя, и врачи, кстати сказать, государственных медицинских учреждений. Ну вот опять Будем продолжать работу. Мы несколько раз предупреждали, но возобладала другая линия, хотя в Конституции остается русский язык как язык национального общения. 17 июля президент Садыр Жапаров мамлекеттик тил жөнүндөгү конституциялык мыйзамга кол койгон. Мыйзам министрликтерде, мекемелерде, жергиликтүү өзүн-өзү башкаруу органдарын жана менчик формасына карабастан бардык уюмдарды кыргыз тилин жумушчу тил кылып колдонууга милдеттендирет. Мыйзам боюнча мамлекеттик кызматкерлер, депутаттар, педагогтор, судьялар, прокурорлор, адвокаттар, медицина кызматкерлери жана башка дагы категориядагы жарандардын тобу кыргыз тилин билүүгө милдеттүү. 2019 жылдын 8-9 августундагы Койташ окуясы боюнча материалдар Европарламентке жөнөтүлдү. Бул тууралуу бүгүн Прогрессивдүү Альянстын глобалдык координатору Конни Ройтер менен жолугушууда белгилүү болду. Өзүңүздөр билгендей, жакында эле Европарламентте Койташ окуясы көтөрүлгөн. Мына ошолордун Прогрессивдүү Альянс жетекчилери бүгүн Кыргызстанга келип, мына Койташ окуясы боюнча кандай болгон, эмне болгон баардыгын биз документтер менен кейске кылып өткөзүп бердик. Ошол убакта Койташ окуясы Сооронбай Жээнбектин бийлигинде кандай окуя болгон, негизи чын чынына келгенде ошол Койташ окуясынын башталышы Сооронбай Жээнбек жанынын бир туугандары жана анын жан жөөкүлөрү Кашкар Жунушали, Опунбаев, ошол убакта Жамшитов генералдар, мына ошолор жоопкерчиликке тартыш керек. Биз бүгүн отуруп шашпай баардык документтер менен баардыгын шашпай түшүндүрүп бердик. Что дагы будан кийин Европарламентте жана Евро соттордо ушул Койташ окуясы көтөрүлсүн деп өзүбүздүн болгон материалдар документтерин баарын бердик. Эске салсак, Койташ окуясы боюнча соттук териштирүүлөр дээрлик 5 жылдан бери уланып келет. Мурдагы президент Алмазбек Атамбаевдин тарапташтары окуянын негизги күнөөкөрү катары экс-президент Сооронбай Жээнбековду, Кашкар Жунушалиев жана Орозбек Опунбаевди атап келишет. Ал арада эс алуу күндөрдө Бишкектеги ресторандардын биринде тойго барып тос сүйлөгөн Сооронбай Жээнбековдун видеосу соц тармакка тарады. Айрым маалыматтарга караганда той Улуутоо ресторанында болгон. Урматтуу агайын туугандар, кутмандоо кечиңиздер менен. Урматтуу Кудайга Азиза, урматтуу Уланбек, Узар, урматтуу Куда, Кудагы, Кудалар. Тойлор той кутту болсун, тойлор той улансын. Şunday jaşlıklar, jaşlıklar yerçip kele versin. Buna bugün
dendarımda kontrol şunday şükür tuğaya kaçırtkanıma bu dendi nezgi dışkıman kuştey ulete ulete geldim. Geçeli güzel tekşekeyle kızımız bolşu buna köpük uzun ülep kelimde olup buna kaynene voltrat kaynata voltrat bizden çakşı görüntü olağız. Şu tuğaya kutlu olsun, kutlu olsun buna köpük. Şimdi niyeti görmeden şunda acıda girgendirle ve girgendirle Kudaka Aziz Han'ın manayını görsen, manayını görüp şunday kuantıran görüp ben de kaldım şunday kuandım için. Şu tayfa gelgenime daha kuandım. Şu tayın arbut bozun. Buna şunday cahşı niyetmenin en cahın tuğandarı çıkırıp bir tuğandardı öz yurttu, tağa yurttu, kayın yurttu, kutaları çıkırıp, dostları çıkırıp en cahşı olmayan sanlarsa çıkırıp buna bugün dastakban cahit. Şu uluqman benim Gavukar'a dua altır el, patal bir el degen niyetlerdi. Şu Allah'tan kabul kılsın. Şu dastarkondun soğuğu, bugünkü soğuğu. Belgileye geçsek, Sorunbay Жээнбеков президенттиктен кеткенден бери коомдук иш-чаралардан, журналисттер менен барлашуудан, ошондой эле ар кандай интервьюлардан качууга аракет кылат. Акыркы жолу Дубайдагы экс-президенттердин жолугушуусу боюнча үн каткан. Кечкисин коомдук транспорттун эрте токтоп калып жатканына эл нааразы болууда. Аптаптуу жайда жарым жолдо калгандардын тасмасы тарады. Ишке чыкпай койгон маршруттук таксилерди жана автобустарды ким көзөмөлдөйт дешүүдө шаардыктар. Saat 10 мына көчөдө бир дагы коомдук транспорт жок. Элдер азыр акыркы келген автобуска мончакты кылып кетип атышат. Саат кесен болду. Жайдын күнү саат 10'do эч кандай коомдук транспорт жок. Бир сааттан бери тургандар бар. Чыгарылышты ушуну менен жыйынтыктайм. Күнүңүз ийгиликтүү улансын. 23 июлга караган түнү орус аскерлери Украинанын Одесса шаарынын аймагын 19 ракета менен аткылашты. Одессанын борборундагы Трансфигурация чиркөөсү талкаланып, турак жай имараттары, порттун инфраструктурасы, архитектуралык эстеликтер да жабыркаган. Шаардын аскердик администрациясы бул чабуулду Орусиянын тарыхый борборго болгон масштабдуу согуш башталгандан берки эң ири соккусу деп атады. Орусиянын Одессага ракеталык чабуулунун натыйжасында бир адам каза болуп, 22 жаран жарадар болду. Анын ичинде 4 жаш бала деп билдирди Одесса областтык мамлекеттик администрациясынын төрагасы Олег Кипер. Анын айтымында 6 турак үй, анын ичинде көп кабаттуу үйлөр талкаланган. Атылган ракетанын натыйжасында шаардагы эң чоң православдык чиркөө Трансфигурация соборуна олуттуу зыян келтирилген. Бул тууралуу интернет булактарында да расмий маалымат жарыяланды. Кыйроо оор болгонун, собордун жарымы чатырсыз калганын айтат Украина православ чиркөөсүнүн дин кызматкери. Разрушение колоссальное. Кыйроо өтө жаман болду. Собордун бир бөлүгү чатырсыз калды. Өрт чыгып, чиркөөнүн чырактарды жана иконаларды саткан бөлүгү күйүп жалындап кетти. Мен бул жака биринчи болуп кирдим. Абадан болгон чабуул токтогон соң, куткаруучулар келип өрттү өчүрүштү. Жабырлануучулардын 17'si шаардык ооруканаларга жаткырылды, анын ичинен 3'ü 12 жана 17 жаштагы өспүрүмдөр. Балдардын бирөөсүнүн абалы жакшы, ал жандандыруу бөлүмүндө экени кабарланат. Ондогон унаалар жабыркап, шаардын көптөгөн имараттарынын чатырлары талкаланып, терезелери сынган. Мамлекеттик маанидеги эстелик болгон окумуштуулар үйү да катуу жабыркаган. Дээрлик бардык эски витраждар талкаланган, эмеректер бузулган. Жардыруудан жайкы аймакта жайгашкан ресторандын күзөтчүсү каза болгонун Думскаянын кабарчысы билдирди. Шаардын борборундагы собор аянтында орус ракеталарынын бири Москва патриархатынын Украина православ чиркөөсүнүн Одессадагы эң чоң православ чиркөөсү болгон Трансфигурация соборуна тийген. Бул толук масштабдуу согуш башталгандан бери шаардын тарыхый борборуна Орусиянын эң ири чабуулу болуп эсептелинет. Боже мой, все, собора нема, ребята. Толиван, а чем же, а есть вода, где у нас краны, что, чем тушить? Шлана стяма, где шланги? Что на шланги? Шланги тут же, они... Боже мой, ребята! Больше нет Преображенского собора. Ребята, больше нет Преображенского собора города Одессы. Все. Вчера послужили службу. Боже мой, кто бы мог представить?
Что ж делать? Господи помилуй, одесситы, приходите спасать, тушить собор. Орусиянын оперативдик командачылыгы Одесса аймагына сокку урууда 5 түрдүү: Калибр, Аникс Плюс, X-22, Искандер К жана баллистикалык Искандер М деген 19 ракета менен чабуул жасалганы. Украинанын абадан коргонуу күчтөрү 9 ракетаны атып түшүрүшкөнү айтылат. Бул каргашалуу окуя боюнча Украинанын президенти Владимир Зеленский элге салттуу кайрылуу жасап, көмөк көрсөткөндөргө ыраазычылыгын билдирди. Мен Одесса менен бирге болгондордун бардыгына ыраазычылыгым билдирем. Урандыларды алып чыгууга жана жабыркагандарга жардам берген инсандардын баарына рахмат. Куткаруучулар, дарыгерлер, аскер кызматкерлери менен милиция кызматкерлери, ыктыярчылар жана жергиликтүү бийлик өкүлдөрүнө ыраазычылык билдирем. Бири-бирибизге жана шаарыбызга жардам берүү абдан маанилүү. Жалпысынан ошол түнү 50 үй жабыркаган, анын 25-и ЮНЕСКОнун коргоосуна алынган тарыхый имараттар.